الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم أصلح لنا نياتنا وذرياتنا وأحسن لنا ختامنا يا رحم الراحمين. İbn Kesir rahimahullah Nisa suresinin bir ayetin tefsirinde tümünkü tarihte bolu ötkün, turmuşta bolu ötkün bir okuyanı getirdi. Turmuşta bolu ötkün okuyalar tarihte öte köp kezleşet. Albette biz bu okuyalardan özümüz için, imanımız için ibrat, savaş alıp yaşamamız gerek. İbn Kesir rahimahullah'ın keltürüsüne şöyle rivayet bulusuna karaganda bir üy bölüdü. Bir kul kızmatçı bolu işte. Bir kul. Kızmatçı bolu işte yürüp anan gündörden bir gün oşol kulun düşünü munday tüşkür etti. Oşol üy bölüdün bir ay aldım boyunda bulgun bulut. Oşol töresini yakın kalgan bulut. Bir ayda kalgan bulut. Anan canağı üyde işte yürüdün kulun düşünü oşol ayal kız töreyd. Oşol kız 100 kişiminin zına kılat. Cana oşol kızga sen üylönösün. Cana oşol kız oşol kızdı üylöngönünden kiyin senin ayalın olup yaşagandan kiyin anan kündürden bir gün oşol kızdı bir cürgömüş çağıp ölüt dep düşünemin aşınday kiret. Anan cana ayal töröyt töröp kız törögönde canağı balanın kindigin kesüge kelgende canağı kulga bıçak keltirdi aytışat. Anan canağı kul bıçak keltirgende cana karap durup şunan hazır ele kutulup koyuyun bu kız 100 kişiminin kelecekte zına kula turgan bolso dep canağı bıçaktı canağı törölgön kızga bir sayıp anan kaçıp getip kalat. Anan oşol şahardan kaçıp çıkıp başka bir şaharga barıp iştep soğuda gerçilik menen aleklenip bayıp ketet. Bayıp anan 20 jıldan kiyin kayra oşol şaharına kaytıp gelet. Kaytıp gelip anan oşol şahardagı en çoğun bir ayaldardın birine yoluğup oşol şaharda en sulu ayal kaysı oşol kızga üylönüm deyt. Oşol ayalga oşol kız kaysı kız en sulu oşol kızga üylönümün deyt. Akça bolsa bar mına. Anan işte barıp bay adam bolup kaytıp gelet de. Anan canağı ayal şaharda en sulu ayaldı körsötöt. En sulu kızdı körsötöt. Anan canağı kızga barıp kız makul bolup kızdı jakşı körüp kalıp anan canağı kızga üylönöt. Üylönüp canağı kızdın aldına kirgende cana koşuluş için. Karasa canağı bıçak kiygen şıram turatta. Bıçaktın izi kalıptır. Cana tüşünde körgön canağı kız eken. Anan canağı şıramdan bıçak kiygen cirden bilip kalat. Hem insanın bıçaklı sahip özü kaçıp etken özü ne gizli. Törölgön kezde. İnsanın acalı cetmeyin çölübe etti. Anan canağı şıramdı karap canağı bıçaktan izini karap kança kişi mene zına kılgansın deydi. Köylü adam mene zına kılgan mı deydi. 100 adam mene zına kıldın mı dese andan az emes o köp doluşu mümkün deydi. Anam karap canağı kızdı suyup kalat. Bari bir jakşı görüp kalat. Bu yerden Allah turgan ibratlı bir nerse karasanız bir ayaldı insan bir kızdı jakşı görüp kalat turgan bolsa bunu menen fitnalanıp kala turgan bolsa eğer cana kızga üyrenip kala turgan bolsa insan üçün al anın közünde bul jaşo deyin valu bir nersege aylanıp kalat. Anan bul jerde alımdar aytat öte etiyat boluş kerek. Yani oşol kız balanı süygöndü, ayal kişini süygöndü, üylönürdü. Albette Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bekerden aytpayt da kişi baylık için üylönöt, kız balanın baylık için daylığına karap üylönöt,
сулуулугуна карап үйлөнөт жана динине карап үйлөнөт дейт. Динине карап. Ошондо шорун кургур дининдегисин ал, динине карап үйлөн дейт. Ийгиликке жетесиң, ыймандуусун ала бер, диндүүнү, диндарын ала бер дейт. Эгер кебирлер айтат, а бул мага тийсе өзүм оңдоп аламын дейт. Анын бидаатынан кайтарып аламын, жебе ширк кылып жүргөн болсо ширкинен кайтарып аламын, көз ачык болгон болсо, сулуу бир аял болгон болсо көз ачыкыдан кайтарып аламын дейт. Бекерлерди айтып туруп, ошондой инсандар барып ошого кирип кетиши мүмкүн. Ошонун жолуна басып кетүүсү мүмкүн. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам өзүмдөн кийин аялдардан өткөн бир фитнаны калтырбадым дейт. Имран ибн Хиттан деген бир киши болгон. Такуа киши болчу. Мына ушул киши. Бир хавариж бир аялга үйлөнүп, ошол аялды сүйүп калып, сулуулугуна карап сүйүп калып, ошол аялга үйлөнүп калып, кийин хавариждердин эң башчысы болуп кетет. Ошондуктан динине карап, ошол диндарына үйлөнүү керек. Анан сүйүп калып эле, анын сулуулугуна карап үйлөнүп ала турган болсо, эртең бир жаман иштен кайтарса же бир Куран сүннөткө карама каршы бир иш жасап жаткан кезде кайтара турган болсо, анан кайтпай турса, албетте бул инсандын динине өтө катуу зыян болот. Ошондуктан жашоодо эң катуу сактай турган нерсебиз, мындай этият кыла турган нерсебиз бул дин болуп саналат. Ошондуктан пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам диндарыны тандай бер, диндүүнү тандай бер деди. Динине карап үйлөн деди. Кээбирлер айтат го мындай өзүм оңдоп алам дейт. Оңдоп алуусу деле мүмкүн. Бирок андайлар аз кездешет. Бирок оңдолуусу эмне Аллах Тааладан, бирок оңдоп коюшу мүмкүн, өзүнүн жолуна тартып коюшу мүмкүн. Ошондуктан аял кишинин албетте сулуулугу, мындайча айтканда анын көркөлүгү, сулуулугу эгер дини болсо альхамдулилля, бул жакшы нерсе, бул чоң бир неймат. Эгер дин болбосо, бул нерсе инсанга эртең никеленгенден кийин эч бир нерсени бышырып бербейт. Инсанды бул нерсе бактылуу кылбайт. Инсанды бактылуу кыла турган нерсе бул дин, ыйман. Дин ыйман болот. Анан жанагы кул карайт да, эми байып кеткен да эми. Анан караса жанагы аялды сүйүп калат, жакшы көрүп калат. Анан жакшы көрүп калгандан кийин бир канча убакыт өткөндөн кийин өтө бир чоң бир сарай салдырат. Касыр мындай сарай салдырат. Сарай салынган убакытта мындай чоң бир үй салдырат, заңгыраган бир үй салдырат. Эч бир нерсе өтпөй турган, бир тешик калтырбай салдырат да. Жанагы түшүндө көргөн да ошол аялды бир жөргөмүш келип чагат, ошонун натыйжасында өлөт, ошол себеп болот өлүмүнө деген нерсени билет. Анан бир күн аялы менен жаткан убакытта крышадан, тамдан ошол бир жөргөмүш түшүп туруп, ошол аялды чагып, ошол аял өлөт. Ошондуктан айнама такуну юдриккумул маут валау кунтум фи буружи мушайяда дейт. Силер кайсыл жерде болбогула темир коргондордун ичине кирип алсаңар дагы өлүм силерге жете турган болсо, ажал сааты келе турган болсо жетет дейт. Адамдын ажалы рыскысы белгилүү бир мөөнөткө мындай чектелген, белгиленген. Өлүм сааты бар. Бир саатта бир күндө инсан баласы бул дүйнөнү таштап кетет. Эми өмүрдү узарта турган нерсе эми пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдан келген хадисте имам Тирмизи рахимахулла рываят кылат. Туугандар менен мамилени жакшы кылуу рыскыны көбөйтөт, өмүрдү узартат дейт. Кээ бир алымдар айтат, чындыгында эле өмүр узарат дейт. Эгер туугандар менен жакшы мамиледе болсо, рыскысы көбөйөт, өмүр узарат дейт. Кээ бир алымдар айтат, жок, өмүр узарбайт. Бирок жанагы кишинин мисалы үчүн Аллах Таала 60 жыл өмүр берген болсо, 70 жыл өмүр берген болсо, ошол жашоосун, ошол сааттарын, күндөрүн берекелүү кылып коет дейт. Берекеге, ибадаттарга, жакшы сооп иштерге толуп кетет дейт. Ошондуктан инсан баласынын мына карасаңыз, ошол аял өлдү, бир жөргөмүштүн чагылышы себеп. Ажалы белгилүү бир күнгө белгиленген. Анан дагы бир айтып кое турган нерсе, инсан мындай нематтардын ичинде турган убакытта, мындай жакшылык убакытта, жыргалчылык убакытта, рахатчылык убакытта Аллах Тааланы тааныш керек. Эгер ким дейт пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам, жыргалчылык, рахатчылык, кеңиричилик убакытта Аллах Тааланы таанылса, эртең Аллах Таала ошол пенде бир оорчулукка, кыйынчылыкка, бир машакатка түшүп калган убакытта Аллах ошол пендени тааныйт дейт.
Соңдықтан Аллахты қиыншылықта танысаң, бай, жаңдай, кеңірішілікте танысаң, Аллах Тала сені қиыншылықта, машақатта танып біледі, таштап қойбайды деп. Көбінше біз мындай жырғалшылық, рахатшылық, кеңірішілікте көбінше Аллах Таланы ұмытып қаламыз. Берген нейматтарға мындай нанкөрлік қылып қоямыз. Ошондуктан инсан качан ошол колундагы нейматты неймат экендигин билет. Мисал үчүн инсан тиштин неймат экендигин качан билет? Тиши ооруганда билет. Инсан жүрөктүн неймат экендигин качан билет? Ошол жүрөгүн жүрөгү ооруган кезде билет. Же инсан колундагы мал мүлктүн неймат экендигин качан билет? Ошол неймат колуна кол, ошол неймат мал мүлк, неймат жакшылык колуна кеткенде билет. Ошондуктан инсан дайыма кыйынчылык болобу, жыргалчылык болобу, Аллах Тааланы таанып билиш керек, Аллахка кайтуубуз керек экен. Мына ушул нерсе жакшылык болот. Мына ушул нерсе инсанды дүйнөдө да жана акыретте дагы бактылуу кылат. Аллах аалам.